Президенттин милдетин аткарып жаткан премьер-министр Садыр Жапаров 21 октябрда расмий билдирүү таратып, өлкөдө экономикалык мунапыс жарыялаган. Укук коргоо, тергөө органдары менен кызматташып, ички инвестиция жасап, акчаларды экономиканын өнүгүшүнө жумшагандарга административдик жана экономикалык кечирим болору айтылган. Ар кандай коррупциялык жолдор менен байыгандар экономикалык амнистияны пайдаланбаса, мыйзам чегинде катуу чаралар көрүлөрү белгилүү болгон. Сени балапан кезген мен билем. Коррупция менен мен таза мына мен күрөшөм. И сенен баштайын биринчи. Эми айып өтөсүң. Өзүңөн баштайын. Кыргызстанда бийлик алмашкан сайын жемкорлукту сөзсүз жоёбуз деген чакырыктар ташталат. Коррупциянын тамырын кыркылынуу Бабановтон баштамакчы болгон Жээнбеков деле Бабанов өлкөдөн чыга качып, кайра келгенде аны кармап баягы 25 суроосун берген деле эмес өңдөнөт же соодалашып алышкан деген шектер бар экен айтылууда. 100 миллион урдаган коррупционер 10 миллион же ашып барса ошонун жарымын 50 миллионду берет дагы, алышып кетип атат. Ал ошол ишин кайра улантышы мүмкүн. Эч ким кепилдик бере албайт. Келишип алды иштеп атышабы булар? Мүмкүн, мүмкүн. Эмесе прозрачный ачык болуш керек да. Мына дегендей, паланча деген коррупционер мынча акчаны жеген экен деп аны укук коргоо органдары тергөө аныктап, тиешелүү сот инстанцияларын өтүп, ага чечим чыгып, мүлкү конфискация болуп, ачык болуш керек да. Өлкө казынасынын эсебинен байып катар-катар бизнестерин чет жерде жүргүзүп, көргөзгөн декларациясында эң жупуну жашаган жогорку рангтагы чиновниктер кайрадан карапайым калктын канын сорбосун деп иллюстрация маселеси көтөрүлүп келет. Сизди 3 күн таппай калдым депчи. Анан өзүңүз ооруптум деп айткан маалыматыңыз чыкты, бирок эми мындай жоопкерчилик бар да, мисалы, марал сиз эми чоң рангтагы мамлекеттик жумушта иштеп атасыз, анан айтпай дебей жок болуп кетүү, мындай марал жоопкерчилик сиз эмеспи? Жок, биз парламентте иштеп атабыз да. Парламентте жумуш жок болчу. 5 октябрдагы болуп өткөн тополоңго Акылбек Жапаров сыяктуу жагалданмалардын түздөн-түз тиешеси бар. Ага карата 200 миллион сом боюнча козголгон кылмыш иши ушул кезге чейин жабыла элек. 3 жылдан бери тергөө иштин материалдарын жаап жашырып аягына чыгарбай келген. Эми финансы полициясы Жапаровко карата ири суммадагы салык төлөөдөн качуу фактысын аныктады. Маалыматка ылайык, мис компаниясы 90 миллион сом салык төлөбөй келген. Азыр бүгүн Жээнбековду мына аңга алып келгендер, бүгүн мына Садыр Жапаровду кайра аңга алып баратат. Ушундай адамдар токтотуш керек да. Акылбек Жапаров, сиз деген биринчи мамлекетке 300 миллион сомду төлөп бергиле. Бул бир эле факты боюнча. Кыргыз саясатында эмне үчүн депутат болууга жанталаша беришери жөнөкөй адамга чейин түшүнүктүү болуп калды. Маселен, кызматынын кадырын салып, түрдүү жолдор менен миллиондорду жасап, кайра элге себелеп чачып, жакшы көрүнүмүш болгондордун бири депутат Улан Примов. Өнөр жай, энергетика жана жер казынасынын пайдалануу мамлекеттик комитетинин расмий сайтындагы маалыматка ылайык, убагында Примовдун атасы Бердибай Примовдун өзүнө катталган 6 ишканасы 11 лицензия алган. Айтмакчы, бул тендерлер өткөрүлүп, Перти Коал утуп чыккан 2013-2014 жылдары Улан Примов Ош шаардык кеңешинин төрагасы болуп турган. Ошондо баасы 28 миллион сомдук 9 мамлекеттик тендерди утуп чыккан. Коррупцияга каршы күрөш ачык айкын жүрүш керек да. Ал жүргөндө дагы, мисалы, ошол ким коррупционер болсо, ошолор ачык айкын жарыяланып, тиешелүү соттук инстанциялардан өтүп, андан кийин алардын жегени аныкталып, мамлекеттин бюджетине кайтарылыш керек. Быйылкы парламенттик шайлоодо дагы форма 2нин шылтоосу менен алайлыктардын ата жотосу тааныбаган лөлү тектүүлөр барып добуш бергени кызуу талкуу жараткан. Анын башында Примов турганы айтылып жүрөт. Биримдики мекеним Кыргызстан партиялары форма 2 менен добуш сатып алуу фактысы мындай көп колдонду деп атат да. Ошо сиздин пикириңиз? Эми аны көп колдонду деген аны сот чечет да. Аны жөн эле тигиндей болду, мындай болду десе андай эмес да. Анын бар жогун сот аныктайт, сот чечет да. Кыргызстандын мыйзамдары боюнча мамлекеттик кызматты аркалагандар жеке ишкердик жасап же башка иш менен алектенүүгө болбойт. Бирок иш жүзүндө бул мыйзам алкомагнат Шаршенбек Абдикеримовго иштебеген сыяктуу. Ал саясатка өзүнүн бизнесин коргоо үчүн гана баш бакканы айтылып жүрөт. Алкомагнаттын байлыктары тууралуу маалыматтар интернет барактарында чекеден чыгат. 2003 жылы Шаршенбек Абдикеримов Аюу компаниясын негиздеген. Азыр Аюу холдингине
30 ар түрдүү компания кирет. Анын ичинде Аюу Грант камсыздандыруучу компаниясы, Аюу Курулуш компаниясы, жоопкерчилик чектелген Арашан Ритейл компаниясы, Сүкөлдөгү Голубая Бухта эс алуу үйү, Аюу Спирт заводу, Аюу Фарм фармацевтикалык заводу, Аюу Грант соода үйү, Акбулак акционердик коому, Global Milk компаниясы, Эл Сүт сүт продукциясын өндүрүүчү компаниясы жана анын астында Аюу Лизинг артезиан соода маркалары бар. Жогорудагы компаниялар алко магнаттын байлыктарынын чекеси гана. Ушул жылдын май айынан тарта депутаттык креслого олтурган Абдыкеримов мыйзам боюнча аталган компанияларда ишмердик жүргүзбөшү керек. Бирок Абдыкеримов ант берген күндөн тарта жогорку кеңештин бир дагы жыйынында көрүнгөн жок. Силер өзүңөр деле ар бир тармак боюнча коррупциялык схемаларды абдан сонун билесиңер. Аларды өзүңөр ачыкка чыгаргыла. Анын баарын мамлекеттик казынага кайтарып бергиле. Мамлекеттен алган, казынадан жеп жаткан, жаап жашырган ар бир тыйынды өз ыктыярыңар менен ордуна койгула. Мүлкүңөрдү, чыныгы капиталдарыңарды ачыкка чыгаргыла. Кыргызстанда тазалануу же иллюстрация мыйзамын 2010 жылдагы 7 апрель окуясынан кийин алгачкылардан болуп коомдук ишмер, ошол кездеги убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнүн бири Топчубек Тургуналиев активдүү демилгелеген. Анда иллюстрация жөнүндө мыйзамды кабыл алуу үчүн референдум өткөрүү көздөлгөн. Бирок демилгелүү топ макул болгон жарандардын кол тамгаларын учурунда тапшырбаганы үчүн референдум ишке ашкан эмес. Иллюстрация боюнча көптөгөн жаштар демил көтөрүп чыкты, сиздин пикириңиз? Туура, иллюстрация болуш керек, аны жасайбыз. Кандай критерийлерге болуш ошондо? Критерийлер көп, эми баягы көп талынчы, мана айтып отурсак азыр убакытым да жетпейт, ошон үчүн сөзсүз түрдө иллюстрацияга барабыз. Иллюстрация мыйзамы тууралуу дүйнөлүк практиканы карап көрсөк, бул 1990 жылдары чыгыш Европа мамлекеттерине негизинен пайда болуп, ошол жерлерде башталган. Бирок мурдагы СССРдин аймагындагы мамлекеттерде ушул күнгө чейин ишке ашпай келет. Жигит Матраимов, Калыс Бактыбеков, 7-канал, Жумалык үчүн.